Ассалому алейкум, Бишкек Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Бизге комментарийге жалаң Камрилерди тартып чыгарып берчи деп жазгандар өтө көп эле. Биз бул көрсөтүүдө сиздерге 30-кузовдон 70-кузовго чейин Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунааларды тартып чыгарабыз. Авторынок Бишкек, 17 январь 2021 жыл. Анда биз ушул Toyota Camry 55-кузовдон тартып баштайлы. Американец, жаңы келген, свежий келген, срочно сатылат. Жылы 2016, 2,5 объем, коробка автомат, расход 8-10 литр, баасы 13 700 доллар. 0555 35 05 88. Полный электропакет, кожаный салон, мультируль, монитор. Жакшы абалда. Биз улантабыз. Toyota Camry, 50-кузов. Пробег 111 000 километр, 11 177 километр. Жылы 2013, 2,5 объем, 10 800 доллар, коробка автомат, расход 10-12 литр. 0702 25 93 24. Салон тартып көрсөтөйүн десем, унаа жабык азыр. Toyota Camry, 35-кузов. Пробег 86 000 километр, жылы 2006, объем 3, баасы 8800 доллар. Телефон номер 0707 55 65 53. Коробка автомат. Полный электропакет. Мультируль. Отургучтарына ушундай чехолдор тагылган. Кожаный салон. Арткы отургучтары мынакей. Канча дейсиз, байке, болор баасын? 8,5. 8,5 миң доллар, э? Болор баасы 8,5 миң доллар. Toyota Camry, 50-кузов, жаппай туруңуз. Пробег 120 000 километр, жылы 2014, 2,5 объем, американец, коробка автомат, расход 10 литр. Баасы 12 000 доллар, 0701 17 68 68. Куш камер сатып атат. Ассалам алейкум. Toyota Camry, 40-кузов. Бул дагы Америкадан жаңы келген. Жылы 2010, пробег 170 000 километр, 2,5 объем, 9500 доллар, 0505 67 76 66. Коробка автомат. Camry, 30-кузов. Жылы 2003, 2,4 объем, коробка автомат. Баасы 6999 доллар, 0500 07 37 33. Toyota Camry, 35-кузов. Пробег 220 000 километр, жылы 2005, 2,4 объем, 8000 доллар, европеец, коробка автомат, расход 8-10 литр, 0505 84 85 85. Аз карасаңыздар, бул жакта мына бул Camry'ни азыр кызыгып соодалашып аткандар бар экен. Ушул Camry'ни дагы тартып коеюн. Машина жакка келмеди, коебуз. А, тартпай эле коеюнбу, э? 6400 доллар дейт. Канчага сурап атат, байке? Все, тартпай эле кой дейт. Биз уланта беребиз. 35-кузов, жылы 2005, 2.4 объем, 8500 доллар, 0702 04 02 07. Коробка автомат. Мына карасаңыздар, жакшы отургучтарына ушундай сонун чехолдор тагылыптыр, подушкалары дагы бар. Кызыл түстө Toyota Camry, 40-кузов. Жылы 2009, 2.5 объем, коробка автомат, 9200 доллар, 0224 77 77 77. Полный электропакет, полная комплектация, мультируль, коробка автомат. Булар баасы канча, байке, сиздикиби? Toyota Camry, 70-кузов, американец, свежий, жаңы келген. Жылы 2019, 2.5 объем, баасы 22 000 доллар, 0501 00 50 11. Коробка автомат, 8 ступка, расход 810 литр. Кара түстөгү Toyota Camry, 70-кузов, бирок тилекке каршы баасы жазылбай калыптыр. Ошентсе дагы тартып, унаа тууралуу маалымат берип коеюн. Подогрев сиденья. Жылы 2019, полная комплектация, пробег 120 000, 12 000 майл. Свежий келген Америкадан, баасы келишим баада, 0555 93 53 38 телефон номер. Мынакей, жакшы абалда. Toyota Camry, 50-кузов. Жылы 2014, 2.5 объем, баасы 12 000 доллар. 0707 99 92 92. Мультируль, полная комплектация, коробка автомат. Булар баасы канча, байке? 12 000. 12 000 доллар. Булар баасы 12 000 доллар. Камрилерге кошуп ушул Mercedes-Benz C классты дагы тартып коеюн. Молодежный, мага окшогон жаш жигиттер айдап алса жарашып эле калат. Буйруса алабыз. Жылы 2017, 2 объем, турбо, S плюс. Кореец. Полная комплектация, баасы 27 000 доллар. 0501 00 50 11. Салонду тартып көрсөтөйүн дегем, унаа ачык эмес экен. Кыскасы, салонго дагы сөз жок. Ичинде сенсорный монитор, мультируль, кыскасы аябай сонун. Эми бул жакта дагы сиздерге ушул көрсөтүүнүн аягында жалаң свежий келген Камрилерди тартып көрсөтүп коелу, бааларын сурайлы. Toyota Camry, 55-кузов, американец, пробег 52 000 километр, жылы 2015, 2.5 объем, 0504 00 90 99. Полный электропакет, мультируль. Ассаламу алейкум. Канча, байке, болор баасы? 14,5 деп аткан. 14,5 деп аткан, э? Болор баасын 14,5 миң деп атыптыр. Мынакей. Эми ушунун эле Ушул 55тин бул жакта дагы бир ушундай цветтегисин, мокрый асфальт үлгү цветтегини тартып көрсөтөйүн. Жылы 2015, 2.5 объем, 0705 05 88 19. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул көрсөтүүдө сиздерге жалаң Toyota Camry үлгүсүндөгү автоунааларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуштар, суроолор болсо, сөзсүз биздин комментарийге калтырсаңыздар болот. Биздин кийинки көрсөтүүлөр ушу сиздердин жазган комментарийлериңиздерге байланыштуу биз тартып чыгарабыз.